Максим Бакиевтин досу, Кыргызстанды сызга отургузган бир кыйла кылмыштары үчүн 20 жыл сыртынан соттолгон Сергей Кастырындын ишеним катынын негизинде соттук чечим чыгарылып, сот аткаруучулар НТС телеканалын басып кирип келгенине туура бир апта болду. Бул убакыт аралыгында Катардагы жарандардан тарта абройлуу эл аралык уюмдардан бери нааразычылыгын айтып жатышат. Көпчүлүк үчүн окуянын мындай өңүттө жүрүп жатканы өтө табышмак. Себеби буга чейин офшорго катталган компаниянын ээсинен келген ишеним катынын негизинде кыргыз соттору чечим чыгарып, маалымат каражат тарына кысым көрсөтүлөт деген ойго да келген эмес. Анында Кыргызстан демократиялык багытта өнүгүүгө жол алып, анда адам укуктары корголуп, маалымат булактары болушунча эркиндик берилген деп белгиленип келет. Жөнөкөй элдин катмарынан баштап, ал турган коңшу мамлекеттеринде коңшу областтарынын баары көрүп аткан. Мисалы, мен 1.5 ай чет жакта дарыланып жаттым дагы силердин каналды көрүп аттым. Анан ансыз болбойт. Бизге өтө керектүү каналдардын бири, бүгүнкү күндө аброю бүт Кыргызстандын 4 бурчуна тең угуп көрүлүп аткан каналды бүгүн ушундай абалга алып келген бул аябай туура эмес. Мен юрист катары айтканда дагы эки жак соттошуп атат. Эки жактын бир жагы болсо 19 жылга соттолгон кыргыз соту менен. Анан ал качып жүргөн адам, Интерполдо эл аралык издөөдө жүргөн адам бир ишеним кат берип койду деп бир судья алып туруп, бир күндө чечип туруп, анан эч кандай тиешеси жок НТС-ти барып офистеп туруп силерди мындай жапканга аракет кылып аткан. Биз деген эркин, айкын мамлекетте, укуктук мамлекетте жашайбыз деп келип туруп, өзүбүздүн бирден бир белгилүү ачык элге керектүү ушул телерадиокомпанияны башкача жол менен жабууга алып келип аткан бул уят, аябай уят иш болуп атат. Чет мамлекет жакта дагы, эл аралык уюмдар дагы бул жерде каршы чыгып атат. НТС телеканалынын мүлкүн арестке алуу менен өлкөдөгү бир топ маалымат каражаттары коомдо олуттуу делген окуяларды чагылдыруудан чоочуп калды дешет талдоочулар. Өзгөчө өз арабасын өзү түртүп иштеп жаткан медиа каражаттары. НТС чыккандан баштап эле жакшы канал болду. Өз карандысыз көз караштарды билдирген, бейтарап пикирлерди билдирген ушундай жакшы канал болчу. Анан ошо силердин НТСти бирөөлөрү эстеп келип, бул таң калыштуу бир окуя болуп атат да, мунун каягы чындык, каягы калп экенин билбей калдык. Себеби көз карандысыз, массалык маалымат каражат жок болуп калып атат. Ошон үчүн бул жерден эми бул демократия курабыз дегенде бийликтин милдети чоң болот. Эгерде оппозиция жок болсо, бийлик оппозиция түзүш керек. Көз карандысыз массалык маалымат каражаты жок болсо, бийлик көз карандысыз маалымат түзгөнгө жардам бериш керек. Бул демократиянын мыйзамы. Өлкөдөгү эң ири мамлекеттик эмес телеканалдын мүлкүн камакка алуу окуясы дүйнөлүк басылмаларда чагылдырылып, Human Rights Watch, Freedom House сымал эри эл аралык уюмдардын тынчсыздануусун жаратты. Мындай жагымсыз көрүнүштөр өлкөнүн дүйнөлүк аренадагы аброюна залакасын тийгизет, дейт Кубанч Бекиденов. Журналисттердин массалык маалымат каражаттарды аларды мындай бийлик аркылуу, сот аркылуу же бөлөк нерселер аркылуу коркутуп, үркүтүп жабабыз деген бул дүйнө жүзүндөгү мындай эң жаман көрүнүш катарында эсепке алынат. Офшордо катталган компаниянын ээси менен экинчи тараптын соту кандай аяктайт, аны убакыт көрсөтөт. Юриспруденция жаатындагы дээрлик баардык адистер. Бул талашта эгер иш мыйзам чегинде териштирилсе, НТС каналы 100% утуш менен чыгышы керектигин белгилеп жатышат. Акмарал Сабатар, Аскат Ибраимов, НТС.